Буну, ака, чаппаган адам калбады, ака. Сорун таштаган эмес калбады, ака. Таштаган сорун калбады. Ооба. Өтө чебер, тасыккан, машыккан ат экен да. Ютубтан көрүп да эме кылса, мурунку, кийинки улактарды эле мына караса болот, ака. Карача дагы канаттын аты, туугандар. 5000, Айбек Ноукен, келиним. Дакан, жанакы Чаңгет ынтымак улагында Ноукен Айбек балбан таштаган ат, а? Канат, бүгүн аттарды чыгарып атабыз базарга, сатууга. Маалыматын баштасак, биринчи дакан атты баштадык анда. Айта берели. Бул дакан эми, бунун сиз улагын эле көрдүңүз го, ака. Ага. Улагы, эмеси жооп баарына, возвраты менен улагычы. Анан ошол жашына келсек, 3 асы. 3 асы, 6 жаш. 6 жаш. Таза даканбы? Таза дакан. Түсү да керемет экен. Ушул тегерекке өтө таанымал ат дедің, а? Ушу тегеректе буну ат тааныгандар өзү мына комментарийга жазып кетет го. Деген билишет баары. Жакшы атпы? Жакшы. Тизгин менен барат, ака, камчы самчысы жок, ака. Балам салган жери да бар. Ошону да кошуп койсоңуз видеого. Адам ылгыбайт. Адам Бара берет. Ооба, бара берет. Жакшы экен, кошуп коебуз. Мен кечээ мына Айбектер таштаганын баягы кулдан эмес жайлоодо көрдүм эле да. Канатында экен. Эки катар таштап бербедиби? Ооба, эки жолу таштады. Жакшы экен. Бою канча чыгат мунун? Бою 1.50ден 55ке чейин да. Дакан эле ушундай эле болот го. Жанагы экинчи атка дагы айтабы? Экинчи атка ырас айтат да. Жетекке дагы бара берет, өзү дагы бара берет дедиңби? Жетекке да, өзү да барат. Эме, тизги менен барат, ака, барганда. Топко. Топко. Айгырда жүргөнбү? Айгырда жүргөн, ооба. Жоон ат экен бирок. Айгырда жүргөн. Чоң топтордо тура берет. Ошону топ тура берет, ошо видеодо эле, видеону бир тартып көрсөтүп койсоң, эме, сизге жөнөтүп коем го. Кошуп коеюн, э? Ооба, балам барып эме, улактын үстүнө барып турат. Тасыл Өзү эле туруп калат барыпчы. көнгөн ат экен да. Ооба. Бут улакка тийсе токтойт. Ооба. Жакшы экен. Баасы канча эми, Канаттын? Баасын эми жакын эле коеюн деп атам мунучу. Эми сураган эле болот. Көңүлү тура келсе, келип алып келишет атты көрүпчү, ака. 450 000 деп коеюн. 450 000. Жакшы экен. Номурду калтырып коебуз: +996 500 9 509 менен 509 65 57 57. 65 57 57. Бул Базар Коргондун Карача деген жеринде турат, туугандар. Бери кайрычы, баяман. Болду, болду. Бул палбанчылык экен да, андай. Жерден алам деген баланын аты экен да бул, а? Мобу эмелерин карачы. Соорлордун санеттерин. Анан бир темпте жүрө берет деп атасыңбы? Сен арыктабай. Тизги менен барат, ака. Бирок барганын катпай атат. Анан мына тегеректе дагы мунун сурагандары көп экен эми. Көрсөтүп коеюн, что эме болот. Ошол жерден көрүп мына Эки атты. чегинде карасы бар, көрдүңүзбү? Колдон чыгарбайм десеңер, мынакей. Ушул тегеректен кызыгып аткандар басып койсоңор дагы болот экен. Элге бир салып коелу. Ошого каратып иш кылалы дейт. Номерди калтырдым. Ошо мөңкүп барат өзү дагыча, мындай ат билбейм. Жакшы экен. Азыр табында салып көрсө боло берет да эми. Азыр, Жайлоо улактар болуп калса, любой улак алып барып чаап көрүп алса болот, ака. чоң кичине ылгыбайт. Чоң кичине ылгыбайт. Жакшы. Чаап салып көрүп, анан алып кеттим, ака. Жакшы экен, мен улактарын дагы кошуп коем. Кечээ жакында эле өзү көрдүм эле буну дагы. Улагын кошуп коем ошол жерде. Балам салган жери бар экен, ошону да сизге жөнөтүп коем го. Ошону да бир көрсөтүп койсоң. Макул. Ушундай бир ат издеп аткандар, тасыгып көнгөн ат издегендер чалгыла. Жерден алам, соорунга таштайм дегендер. Өтө көнгөн дейт. Бут улакка тийгенде токтойт экен мына. Айланып тура берет ошол жерде дейт. Даяр ат издегендер алыш керек экен да муну. Али чоңом деп али эме кылгандарчы. Ошол. Жакшы экен. Болду, жарайт, иним. Түсү дагы бренд дакан экен да көрөм. 5000, Айбек Ноукен, келиним. Карашадан дакен, а? Канат аканын даканы. Ассаламу алейкум. Жанагы таштаган дакан. Чаңгет эли. Жакшы улак берип атат, ушуларга тынч аман. Азыркы Чаңгет ынтымак улагынын кезектеги соорунун таштаган Нокен Ленин жол палбаны Айбек палбан минген аты Карачадан Канат.